Саламатсыздарбы! Бул сабагыбызда кесиптер тууралуу сүйлөшүүнү улантабыз. Лексикалык минимум. Жаратман. Пландоо. Керектөөчү. Интернет желеси. Социалдык түйүн. Издөө. Ишке тартуу. Автоматташкан механизм. Баалоо. Аныктоо. Диалог. Агай, робототехника эмне иш кылат? Ал автоматташкан механизмдерди жасайт. Интернет маркетолог деген кесипти уктуңуз беле? Ооба, бул кесиптин ээлери интернет желесинде жана социалдык түйүндөрдө продукцияны жарыялоо жана аны сатуу ишин алдыга жылдырат. Ким эмне жумуш кылат? Милиционер коомдук тартипти көзөмөлдөйт. Дарыгер бейтаптарды дарылайт. Программист компьютердик программаларды түзөт. Хедхантерлер башкы адистерге талапкерлерди тандашат. Диалог. Алло, саламатсызбы, угуп жатам. Биз Кыргызстандан чалып жатабыз. Эмне маселе боюнча? Сиздерде медициналык техника боюнча инженерлер барбы? Ооба, бар. Маселеңизди айта бериңиз. Бизге акыркы моделдеги стоматологиялык каражаттар керек эле. Бааларын, техникалык сыпаттамаларын жиберип коесузбу? Макул, жиберебиз. Саламатта туруңуз. Менин кесиптештерим. Биз Кыргыз Республикасынын Энергетика министрлигинде иштейбиз. Мен мекеменин жетектөөчү адисимин. Таанышып алыңыздар. Бул мекеменин басма сөз катчысы Тумар Каныбековна. Мен басма сөз жана жалпыга маалымдоо каражаттары менен иштешем. Адистигим боюнча журналистмин. Адам ресурстарын башкаруу жана иш кагаздарын жүргүзүү бөлүмүнүн адиси Жанара Өмүралиевна. Биздин бөлүм кадр саясатын жана иш кагаздарын жүргүзөт. Сиздерге айрым гана кесиптештеримди тааныштырдым. Бүгүнкү сабагыбыз ушуну менен аягына чыкты. Кийинки сабакта жолугушканча саламатта калыңыздар.